Саламатсыздар ба, эфирде жаңылықтар кызматы, студияда Каныбек Асанкалиев. Жана Мира Шукуралиева. Алгач бул чыгарылыштан кыскача. 2018 жыл Кыргызстанда аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланды. Президент кол койгон жарлыктар региондорду өнүктүрүүдө тиешелүү көңүл бурулбай жатканы белгиленген. Кыргыздын тарыхый улуу инсандарынын аттарын тамеки, алкоголдук ичимдикке коюуга тыюу салынабы? Буга байланыштуу президенттин аппаратында атайын комиссия түзүлдү. Кызыл китепке кирген жаныбарларга аңчылык кылууга тыюу салуу маселеси кайрадан парламентте көтөрүлөт. Бул сапар эл өкүлдөрү документти колдойбу? Бишкектин айрым көчөлөрүндө акча буюмдарды тоногон кылмыштуу топ пайда болду. Тартип сакчылары коопсуздук чараларын күчөтө турганын айтууда. Эки миң он сегизинчи жыл Кыргызстанда аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланды. Тиешелүү жарлыкка мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков кол койду. Анда бул багытта бир топ иш жасалганын, бирок социалдык экономикалык өнүктүрүүнүн чаралары азыркы убакта системалуу боло электиги белгиленген. Ошондой эле өнүктүрүү программаларынын көпчүлүгү сектордук мүнөздө болуп, көп учурда жергиликтүү өзгөчөлүктөр эске алынбай калып жатканы айтылган. Мындан тышкары тиешелүү жарлыкта калктуу коңуштардын жана башка аймактык бирдиктердин инфраструктурасын пландаштыруунун жана өнүктүрүүнүн заманбап стандарттары бекитилген. Бекитилбей, мамлекеттик бийликтин борбордук органдары менен жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ортосундагы эриш аркак байланыш системасы түзүлө электиги белгиленген. Эми 15 февралга чейин аймактарда өнүктүрүү жылын өткөрүү боюнча уюштуруу комитетин түзүү жана иш чаралардын тиешелүү планы бекитилиши шарт. Анда аймактарда ишкерчилик, айыл чарба, инфраструктураны жакшыртуу, билим берүүнүн сапатын арттыруу жана дегиле бардык тармактарда өнүгүүнү жогорулатуу тапшырмалары коюлат. Эмне үчүн азыр мына көп жерлерден кетип атышат, шаарларга кетип атат, сырткы миграция кетип атат? Эмне үчүн дегенде жумуш орун жок. Кызмат көрсөтүү, биз социалдык объекттер боюнча ошондой кызмат көрсөтүү жок. Больницаларда, мектептерде ошондой билим берүү ошол деңгээлде эмес шаардагылай. Маданият учактары, спорт залдар, эң керектүү таза суу, сууга суу маселелери көп жерде чечилген эмес, ошондон кетип атат. Өкмөт башчы болуп турганда региондорду өнүктүрүү деген программа кабыл алганбыз. Мен мына кечээ указга кол койдум. 2018 жылды региондорду өнүктүрүү деп мына жарыялады, курматтуу агайын туугандарым. Регионду өнүктүрүү деп, региондорду. Эмне үчүн дегенде, мына бир мисал айтайын. Биз айтып атабыз кайра иштетүүнү жайын кылалы айыл чарбасына деп. Айылдарды мектеп шаарга жакындатабыз деп атабыз. Бирок ушул нерсе пландуу түрдө бул болбой атат. Эмне үчүн болбой атат? Мына ким кайсы жерден депутат көп болсо, кайсы жерден чиновник көп болсо, мамлекеттин каражаттарды көбүнчө алыш аймакка кетип атат. Мына мен кыдырып көрдүм, кээ бир райондордо депутат жок болсо, чиновник жок болсо, ар райондордо керек болсо медициналык кызмат көрсөтүү больницалардагы бул айылдын деңгээлинде калып кеткен. Айрыкча биз кайра иштетүү, өнөр жай, чакан жана орто бизнес өнүктүрүү боюнча маселеге келгенде ошол кредиттер, гранттар, сырттан келген донорлордун келип аткан каражаттар алар дагы пландуу түрдө бөлүнбөй ошондой кетип атат. Ошон үчүн каражат тең бөлүнбөгөн үчүн мына кээ бир региондор артта калып атат. Улуттук статистика комитети иш бөлмөсүндө мас болуп уктап калган кызматкерин иштен бошотту. Эске салсак, кечээ интернетте видео тарап, анда аталган мекеменин Ноокат райондук башкармалыгынын башчысы Расулбек Ташевдин кабинетинде эки адам мас абалында уктап жатканын көрүүгө болот. Алгач бул эки адамдын бирөөсү Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси экени айтылып, бирок ал маалымат боюнча Ош областык ички иштер башкы башкармалыгы иликтөө жүргүзгөндөн кийин такталган эмес. Ал эми улуттук статистика комитети болсо кызматтык иликтөө баштаганын билдирген. Бүгүн болсо Ноокат райондук статистика башкармалыгынын башчысы Расулбек Ташевдин иштен алынышына анын эмгек тартибин одоно бузгандыгы жана жумуш учурунда алкоголдук ичимдик ичип мас болгону себеп болгону кабарланды. Бул окуяга байланыштуу Ташевдин орун басары Шайырбек Арапов да кызматынан бошотулганы белгилүү болду. Ташев өзү болсо бул аны каралоо максатында атайын уюштурулганын жана ага уктатуучу дары берип коюшканын айтышууда.
Паспорттордун жаңы үлгүсүндө ката кетип калышы коомчулуктун көңүлүн бурдуруу үчүн атайын жасалган. Мамлекеттик каттоо кызматы жалпы жарандык паспортту киргизүү процесси боюнча комментарий берди. Эске салсак, кечээ аталган мекеме өлкө жалпы жарандык биометрикалык паспортко өткөнүн жарыялап, документтин жаңы үлгүсүн коомдук талкууга чыгарган болчу. Ал чыгарылыш менен документте дипломаттык деген сөздө Л тамгасы түшүп, дипломаттык болуп ката жазылып калганы коомчулукта сынга алына баштаган. Мекеме өкүлдөрү болсо бул атайын жасалган деп бүгүн кабарлашты. Ал эми жаңы үлгүдөгү паспорттун стандарттык түрү мурдагыдай эле сырты көк болсо, кызматтык паспорт боз, ал эми дипломаттык паспорт кара түстө болот экен. Документтин ичине Сулайман Тоо, Ташрабат жана башка тарыхый жайлардын элестери түшүрүлгөн. Бирок хадистердин айтымында бул паспорттун үлгүсү акыркы эмес. Эгерде сунуш пикирлер болсо, ал өзгөртүлүшү мүмкүн. Ошондой эле мамкаттоо кызматы паспорт басып чыгара турган жаңы аппарат сатып алганын да кабарлады. Учурда процессти ишке ашыра турган компаниялар арасында тендер жарыяланды. Аткаминерлер иш сапарларга ашыкча каражат жумшап жатышабы? Ачык бюджет порталынын маалыматына ылайык, бир катар министрликтердин командировкаларга короткон чыгымдары 2016 жылга салыштырмалуу кыйла көп. Билим берүү жана илим министрлигинин чыгымы баарынан жогору 46 миллион сомдон ашат. Бул 2016 жылга салыштырмалуу дээрлик 8 миллионго көп. Экинчи орунда тышкы иштер министрлиги, ал эми андан кийинки орунда айыл чарба министрлиги турат. Бул министрлик олуттуу иштер менен алек болуп жаткандыктан биздин сурообузга жооп берүүгө убакыт таба албады. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. 2017 жылы министрликтер кызматтык сапарларга мурдагы жылга салыштырмалуу кыйла көп каражат сарптаган. Бюджет таңсыктыгы 20 миллиард сомду чапчып турганда, өкмөт мүчөлөрүнүн көп акчаны иш сапарларга короткону коомчулукта кызуу талкууга жем таштады. Алсак, тышкы иштер министрлиги өтүп бараткан жылда иш сапарларга 19 миллион сомдон ашуун каражатты короткон. Бул мурунку жылга салыштырганда 4 миллион сомго көп. Айыл чарба министрлигинин чыгымы болсо дээрлик 26 миллион сомду чапчыйт. 16 жылдагыга караганда 3 миллион сомдон ашык айырма бар. Командировка үчүн эң көп каражат сарптаган мекеме билим берүү министрлиги экен. Алардын чыгымы 43 миллион 967 миң сомду түзгөн. Айтылган сумма Кыргыз Республикасынын мугалимдин макамы тууралуу мыйзамдын 5-чи беренесине ылайык билим берүү министрлигинин бюджетинен мугалимдердин билим чеберчилигин жогорулатуу жана кайра даярдоо курстарынан өтүү үчүн иш сапарына багытталган. Бул мыйзамда каралгандай ар бир мугалим 5 жылда бир жолу түзүлгөн тартип боюнча өз тажрыйбасын жогорулатууга милдеттүү. Кыргызстандын мектептеринде 79 миңден ашуун мугалим болсо, алардын 8 миңи квалификациясын жогорулаткан. Андыктан аларга коротулган каражат анча деле чоң эмес дешет министрлик өкүлдөрү. Соңку маалда билим берүү жана саламаттык сактоо министрликтерине каршы маалыматтык чабуул күчөдү дешет эксперттер. Ансыз да финансылык жактан чабал мекемелердин өп чап каражатын эсептегенден көрө мамлекетке бир да пайда келтирбей, бюджет чыгымын арттырган аткаминерлердин санын азайтуу зарылдыгын белгилешүүдө. Былтыр ушул маалда бажы кызматында эмгектенген 232 кызматкер эмгек өргүүсүнө чыгып, алардын бир нечеси үй бүлөсү менен Дубайга эс алып келгени тууралуу маалымат кызуу талкуу жараткан эле. Алардын басымдуу бөлүгү жогорку кызматтагылар болгон. Бюджеттин дефицитин көбөйтүп аткан адамдар ошо салык төлөбөй миллиардтаган акчаларын жашырып жаап, анан өздөрү үй бүлөсү менен айлап жылдап чет өлкөгө кетип аткан ошо мамлекеттин башында отурган полу деп коет, жарым жартылай мамлекеттик жарым жартылай бизнес менен адамдардын санын кыскартмайынча бизде бюджеттин дефицити мындан да көп болот. Расход на служебные поездки, услуги связи. Посмотрите, почти миллиард это услуги связи. Мы, например, жогорку кеңеш нам всем убрали. Аткаминерлердин командировкадан башка да чыгымдары көп суроолорду жаратат. Бир эле мекеменин эл аралык телефондук сүйлөшүүлөргө кеткен чыгымы бир нече миллионду чапчыйт. Мындай чыгымдарды кыскартуу өкмөттүн башка максаты болууга тийиш дешет депутаттар. Анан биз айтып атпайбызбы, көп деген чыгымдарды биз бүгүнкү күнү уже мораторий коюп болобу же кыскартсак болот да, ошол эле той топурларды. Албетте юбилейный даталар бар, бирок мына министрликтер акыркы учурларда өтө мындай көп өткөрүп атышат да, 60 жылдык, 70 жылдык деп там министрликке. Аны мен ойлойм, мындай эле рабочий обстановкада белгилеп койсо болот. Бирок мындай жана филармонияларды арендага алып, анан жанагы билеттерди кылып, конокторду чакырып, фуршет кылып, ошондон баарына мен ойлойм премьер министр дагы өзүнүн мындай бир жарлыгы менен ошонун баарын тең токтотуп койсо болот. Депутаттар тарабынан бир нече жолу мындай талаптар айтылган, келгиле ошолорду кыскарталык деп.
Алеми ички иштер министрлиги менен коопсуздук кызматынын командировка тууралуу маалыматтары ачыкка чыгарылган эмес. Аткаминерлер бул чыгымдар өзүн актайт деп ишендирип жатышат. Бирок чет элге чыгып, эл аралык иш-чаралардан үйрөнүп келген тажрыйбасын колдонуп, өлкөнү өнүктүрүп жибергени дээрлик байкалбайт. Мээрим Ташыбекова, Аскат Касымбеков, НТС. Кызыл китепке кирген жаныбарларга аңчылык кылуу маселеси кайрадан көпчүлүктүн көңүл борборунда. Буга 2 күн мурда интернетте мергенчилер тараткан тасма себеп болду. Анда чет элдик жаран автоматтык жадан аркарды атып өлтүргөнүн көрүүгө болот. Жарандык активисттердин айтымында мындай жол менен жакында бир топ жаныбарларды жоготуп алышыбыз толук ыктымал. Эске салса, өткөн жылы тоо, теке, аркар, кулжа, марал сыяктуу жапайы жаныбарларга мергенчилик кылууга 2030 жылга чейин мораторий киргизүү боюнча документ сунушталган. Бирок жогорку кеңеште добуш берүүгө келгенде 2 добуш жетпей калып, өтпөй калган. Бирок мыйзам долбоорунун демилгечилери токтоп калбай, документти өзгөртүп кайрадан алып чыга турганын билдиришти. Теманы Мирбек Айтикеев улантат. Амол ким эле атын? Хосейн. 2 күн мурда интернеттеги социалдык түйүндөрдө аркарды атып алып, коомчулукка көрсөтүп жаткан тасма тарады. Анда тоо жаныбарын испаниялык мергенчи жаа менен атып өлтүргөнүн көрүүгө болот. Бирок Кыргызстандын мыйзамдарында аңчылыкка тыюу салынган эмес. Тактап айтканда, чет элдик мергенчилер тиешелүү каражатын төлөп, атайын уруксат кагазынын негизинде аңчылык жасаса болот. Еще раз. Фотограф Влад Ушаков узак жылдардан бери жаратылыш койнуна чыгып, аны сүрөткө түшүрүп келет. Анын айтымында соңку жылдары аркар кулжа, тоо теке, марал сыяктуу кызыл китепке кирген жаныбарлардын саны азайып бара жатат. Буга атайын лицензия менен аңчылык кылууга уруксат берилиши себеп. Бул өз кезегинде Кыргызстанда гана эмес, дүйнөдө саналуу калган ак эл бирстин да азайуусун шарттап жатат, дейт Ушаков. Количество архаров, козлов. Интернетте пайда болгон видео жөнүндө айта турган болсок, анда көп жыл жашаган аркар экени байкалып турат. Эгерде бир ак эл бирс бир айдын ичинде 2 аркар кулжа же тоо текесин жей турганын эске алганда, аны жарым айлык тамагынан куру калтырдык. Бул бир эле мисал, бирок мындай учурлар ондоп, балким жүздөп саналышы мүмкүн. Биздин өлкө эл аралык коомчулукка ак эл бирсти коргоп, көбөйтүүдөбүз деп жарыялап келет. Бирок ошол эле учурда алардын олжосун тынбай кырып жатабыз. Мындай болгон күндө биз аларды табигый жол менен көбөйтмөк турсун, азайтуусун шарттап жатпайбызбы? Өткөн жылы жогорку кеңеште жогоруда биз атаган жапайы жаныбарларга аңчылык кылууга 2030 жылга чейин тыюу салуу боюнча мыйзам долбоору сунушталган. Бирок ага өкмөт жана депутаттардын көпчүлүк бөлүгү каршы чыккандыктан документ өтпөй калган. Мыйзам долбоорун колдогон эл өкүлдөрүнүн айтымында мурда аңчылыкка жаныбарлардын этин алуу үчүн чыгышса, учурда ал көңүл ачуунун бир жолу болуп калды. Чоң аркарларды жолукканда алар өзлөрүнүн немесин бир эле аркарды атып алчу да. Азыр болсо чоң мылтыктар деп коебуз, азыр карабиндер автоматтар менен чыгышат. Бир 20-30 аркарды көргөндө айрдем 5-6-10 чактысын бир атып алып атат. Анын көптөрү жөнөкөй аңчылар алып келип Бишкек аны сатып атат бүгүнкү күндө. Биздин тиги анын ичинде биздин чоң чиновниктер, байларыбыз, чет өлкөдөн келгендер келип туруп, бир керек катары илгерки бир үйдө этим жок калды деп барбайт алар. Алар бир аны бир оюн катары, дем алыш катары бар бир атып келбейкпи деп туруп чыгып атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 48 жеке менчик аңчылык фирмалары бар. Алар жергиликтүү жана чет элдик мергенчилерге лицензия берүү менен алектенет. Мыйзамдын демилгечилеринин айтымында бул жерде ири көлөмдөгү каражат жана кызыкчылыктар болгондуктан документ өтпөй калган. Эми алар жаныбарларды аюусуз кырууну токтотуу үчүн мыйзамды кайра демилгелегени жатышыптыр. Биз азыр иштеп атабыз, корук кылып мамлекет коруп же жеке менчикке корук берип өздөрү гана ооруп алганга бир жол бар. Башка жолу жок. Биз былтыр көтөргөндөн кийин мыйзамды өтпөгөндөн кийин булар айып пулду көтөрүштү, эки эсе үч эсе көтөрүштү. Бирок мен ойлойм, бул жардам бербейт. Мамлекет коруктары бар, анча мынча менчиктеги коруктар да ачылды. Ошо менчик корукту көбөйтүп туруп эле элдерди аткан эмес, туристтерди ошол коруктагы жапайы жаныбарларды келип көргөнгө өстүрүш керек. Корукту мыйзам түрүндө берсе, ал өзү корукталган ошо аренда ижара алган киши өзү коруп, өзү ошол жерде жерди шартын өзү жакшы өздөштүрүп, өзү коруп алат деген бизде мындай жакшы ой бар. Эми бул ирет депутаттар жапайы жаратылышты сактап калууга макул болобу же дагы деле аюусуз мамиле кылгандарга көмөктөшөбү аны убакыт көрсөтөт. Мирбек Айтикеев, Александр Симонов, НТС.
Кыргыз эли үчүн улуу инсандарынын аттарын тамеки, алкоголдук ичимдикке коюуга тыюу салуу үчүн президенттин аппаратында комиссия түзүлдү. Бул тууралуу бүгүн парламентте жарнак тууралуу мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдү кароо учурунда белгилүү болду. Документке ылайык, алкоголдук ичимдиктерди интернет сайттарында да рекламалоого тыюу салынат. Бирок эл өкүлдөрүнүн көбү арак шараптардын аталышы, жарнамалардын туура эмес которулуп жатканы тууралуу маселе көтөрүштү. Экономика министринин орун басарынын айтымында алкоголдук продукцияларга тарыхый инсандардын атын берүү компаниялардын брендине айлангандыктан аларга тыюу салынса, анда мамлекет компенсация төлөп бериши керек. Кененирээк кийинки сюжетте. Учурда жарнак тууралуу мыйзамга ылайык массалык маалымат каражаттарынан алкоголдук ичимдиктерди рекламалоого тыюу салынган. Эми анын катарына интернет сайттарында кошуу сунушталууда. Талап аткарылбаса жарнак берген дагы аны жайылткан тараптагы айыппулга жыгылат. Бирок бул мыйзам менен Кыргызстанда каттоого алынган гана сайттарды көзөмөлдөө мүмкүн экен. Ал эми алкоголдук ичимдик чет өлкөлүк сайттарда жарнамаланып, бул жакка импортталса, ошол ташып келген компания жазаланат. Арак Швециядан чыгат. Ошол Швециядан реклама кылып атса, сиз кантип штраф саласыз? Реклама жарнак жүрсө, Кыргызстан сайттарда импортер бар. Ушу аракты Кыргызстан территориясына алып келген. Ошо импортерго, рекламодательге тыюу салынат, болбосо айып салынат. Эгер кандайдыр бир ишкерге экинчи тарап кара пиар жасаш үчүн бир күндө бир жүздөгөн, миңдеген адам өзүнүн жеке профилине кандай бир арактын же тамекинин сүрөтүн коюп алып, мен бүгүн бул аракты ичтим же ушул тамекини чектим десе, силер кандай жаза колдоносуңар? Ушул ар бир жеке адамдын артынан кууп ага штраф саласыңарбы, же ошо рекламалап аткан аракты издеп турасыз? Эгер ал реклама берген тараптын эч кандай күнөөсү жок, бул кара пиар түрүндө кетип атсак кандай кыласыздар? В законе о рекламе говорится только о рекламодателе, рекламораспространителе, поэтому мы только в отношении них можем применить какие-либо санкции. Башкача айтканда, атаандашын айыппулга жыгуу үчүн анын продукциясын жарнамалаган тарап жазасыз калат экен. Мында улам депутаттар көзөмөлдөө механизмин тагыраак аныктоону талап кылышты. Жарнак тууралуу документ талкууланып жатканда эл өкүлдөрү жарнамалардын маани мазмунуна да көңүл бурууну эскертишти. Айрыкча мамлекеттик тилге которулгандары түшүнүксүз же туура эмес жазылган. Есть повод, есть аю деген реклама бар, жарнак бар. Которуп бериңизчи. Есть повод. Есть, дагы бир жолу айтпай, есть повод как? Есть повод, есть аю дейт. Есть повод, есть аю? Сиз айтып атпайсыз, мамлекеттик тилди кызмат кылабыз, анан? Жок. Эме болсо... Дастан Артисбекович көрдүңүзбү? Жок. Кимдер иштеп атат бизди? Эки сөздү которо албайт. Түшүнүгү жок. Ошондой эле депутаттар тарыхый инсандардын атын алкоголдук ичимдиктерге, тамекиге жана азык түлүккө берүүгө таптакыр тыюу салууну сунуштап, бул боюнча өзүнчө мыйзам долбоорун жазууну талап кылышты. Бирок атка минерлердин айтымында аны ишке ашыруу оор жана көп каражат керек. Манасыбыз манас деп арака чаптап койдук. Коньякка чаптап атабыз. Ушул мыйзамга жазсак болобу? Ушуга бир запрет кылбайлы. Улуу инсандар Чыңгыз Айтматовго окшогон, Насирдин Исановго окшогон, Манас эпосундагы инсандар деги эле атуулук инсандарды тыюу салбайлыбы? Президент аппаратынын алкагында бир комиссия түзүлгөн, ошол өкмөт органдардан көбүнчө адамдар. Жигит, комиссиянын эмне кереги бар? Комиссияда ушул Манас эпосун билбейсизби? Сиз айткан эле коньяк боюнча бул бренд да кандайдыр бир өтө бир кымбат. Анда кыйынказга жазып койгула Коңурбай жолой деп. Ошол адыркы брендтер боюнча анда биз мамлекеттик бюджеттен кандайдыр бир компенсация беришибиз. Каяктан алар бренд боло калды? Президенттин аппаратында түзүлгөн комиссиянын корутундусунан кийин гана улуу инсандардын атын арак шарапка ыйгарууга тыюу салуу маселеси каралышы мүмкүн. Ошондой эле андан бюджетке канча сом зыян келери так эсептелип чыгышы керек. Элизат Эркинтур, Нурбек Капаров, НТС. Өлкөдө адам өлүмү менен коштолгон каракчылык фактылары көбөйдү. Декабрдын аягы, январдын башында бир жуманын ичинде эле үйгө кирген уурулардын колунан 5 адам көз жумган. Айрымдары боюнча козголгон кылмыш иштин бүгүнкүгө чейин бет ачыла элек. Ал ортодо турак жайларга кирген каракчылардан тышкары Ордо калаанын айрым көчөлөрүндө адамдарды тоногон өзүнчө топ пайда болуптур. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы билдирүүдө. Ал банданын туруктуу иштеген аймактары бар экен. Аталган топтун 4 мүчөсү кармалган менен дагы канчасы эркиндикте жүргөнү белгисиз. Кылмышка шектүүлөгөн жарандар декабрь айында катталган 3 каракчылык фактысына тиешеси бар экенин мойнуна алууда. Теманы Нурзада Садыкбекова улантат.
Акыркы уақыттарда өлкөдө үйлөргө кирип, каракчылык кылган фактылар көбөйдү. Мындай кылмышка баргандардын курагы 19-32 чейинки жашты түзөт. Акыркы окуялардын бири кече жакында Бишкекте болуп, бет капчан адамдар батирге кирип келип, үй ээлерин коркутуп, iPhone 5 үлгүсүндөгү уюлуп телефон менен 50 миң сомун алып кетишкен. Көп өтпөй эле Азият улутундагы 20 жаштагы 3 чаран кармалды. Милициянын кызматкерлерин тергөө иштери жүргүзүлүп, натыйжада 20 жаштагы БУ ТТ жана СТ аттуу жарандар кармалган. Бул фактысы боюнча Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармасылыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 168 беренеси менен каракчылык кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Өлкөдө бир жуманын ичинде 5 адамдын өмүрүн алган 4 каракчылык фактысы катталды. Анын экөөсү Ош, Жалал Абадта, калгандары Чүй областында болгон. 26 декабрда Ош шаарындагы үйлөрдүн биринде киши колдо болуп өлтүрүлүп, турак жай менен кошо өрттөлгөн жарандын жансыз денеси табылган. Кийинчерээк кылмышка шектүү катары маркумдун кошунасы кармалган. Кантип өлтүрдүңүз андан кийин? Билмейм, отверка сайып алдым. Точно кайерге тейгенин билмейм, коркканымдан. Отверканы кайдан алдыңыз эле? Үйдө бар эле экен. Үйүнөн алдыңыз, сиз бияктан алып келип бердиңиз, үйүнөн таптыңызбы? Үйүнөн иштеме накыл, мен кастан адам өлтүргөнүн накыганым жок. Эми максатыңыз акча алыш керек болгон да? Ооба. Андан кийин эки адамдын өлүмү менен аяктаган каракчылык фактысы Токмок шаарында 28 декабрда катталды. Мында белгисиз адамдар турак үйлөрдүн бирине кирип, үй бүлө мүчөлөрүн арматура менен сабап, акча жана алтын зер буюмдарын алып кетишкен. Бүгүнкүгө чейин кылмышка шектүүлөр кармала элек. Чүй областында эки адамдын өмүрүнө залым болгон дагы бир окуя Беловодская айылынын тургундары сестентти. Анда куралчан кылмышкерлер аталган айылдагы үйлөрдүн бирине киришип, 45 жаштагы үй ээсин, анын аялын жана кайненесин мылтык менен атып, үйдөн 100 миң сом акча, алтын зер буюмдарды алып кетишкен. Окуя болгон жерде үй ээсинин аялы жана кайненеси жан берген. Ошол учурда үйдө 2 айлык наристе да болгон. Бир күндөн кийин кылмышка шектүү берген 6 жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга камалган. Аталган факт боюнча Москва райондук ички иштер бөлүмү тарабынан адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Керектүү соттук, медициналык, баллистикалык, биологиялык экспертизалар дайындалды. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы менен Москва райондук ички иштер бөлүмү биргеликте жүргүзгөн тергөөнүн жүрүшүндө Чүй областынын Аламүдүр районунун жана Бишкек шаарынын тургундары кармалып, убактылуу кармоочу жайга камалды. Ошондой эле уурдалган 100 миң сомдун 98 миңи жана алтын зер буюмдар кайтарылды. Кылмышка шектүүлөр кайсы курал жана кандай уна колдонгону да аныкталды. Ушундай эле окуя Жалал Абад областынын Сузак районунун Күмүш Азиз айылында катталган. Анда белгисиз адам аталган айылдагы үйлөрдүн бирине кирип, үй ээсин, анын аялын жана 16 жаштагы кызын мык суургуч жана күрөк менен сабап, үйдүн ичинен баалуу буюмдарды таба албаган соң изин жашырып кеткен. Үй бүлө мүчөлөрү Сузак райондук ооруканага жеткирилип, бирок үй ээси алган жаракаттардан улам эсине келбей жан берген. Мен уу баланы 2 мерте эле көргөнмүн өзү. Бир баракада көрдүм. Балам пулду бересизми дегенин билемен, азгина пул карзы барды у баланы. Кегене кошунам. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, 22 жаштагы жергиликтүү тургун кармалды. Алынган маалыматтар боюнча аталган жаран Сузак районундагы 4 уурулук фактысына шектелүүдө. Катар-катар катталган бул окуялардан улам өлкөдө каракчылык менен алектенген өзгөчө даярдыгы бар топтор пайда болду деген суроо да жаралууда. Жестокость это бросается в глаза. Последнее время действительно много. Акыркы окуяларды карасак, кол салган адамдарды өзгөчө мыкаачылык менен өлтүрүп кеткендери көзгө урунат. Бирок мындай кылмышка баргандарга көңүл бурсаңар, жаш балдар экен. Алар кийин кылмыш жоопкерчилигине тартыла турганын эске албай эле оңой акча табуунун жолун издеп жатышат. Өзгөчө даярдык менен каракчылык кылгандар деп айта албайм. Андыктан алар менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, укуктук тарбия берүү керек. Ал арада Бишкек шаардык милициясы кечки маалда Ордо калаанын көчөлөрүндө каракчылык кылган топтор пайда болгонун билдирүүдө. Эң көп арызданулар Лев Толстой жана Айтматов проспект кесилишиндеги жер төлөөгө байланыштуу. Мындан улам учурда укук коргоо органдары коопсуздук чараларын күчөтүшү керек деген талаптар коюлууда. Нурзада Сыдыкбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Биздин жаңылыктар чыгарылышы ушуну менен соңуна чыгат. Биздин жаңылыктарды жана башка берүүлөрдү НТС чекитке жи сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. НТС-тен алыстабаңыздар. НТС баарын көрсөтөт. Аманчылыкта көрүшөлү.